Өзүмдүн команда менен парламентке барып калсам, мен эч кимден коркпоймун, туугандарым. Бандитинен дагы, акчалуусунан дагы, бийликтүүсүнөн дагы коркпоймун. Мекенчилдер аткаргыла, мекендештер тагдырына. Адашпагыла, силердин ырыскыңарды коррупционер көбөйтө албайт. Ырыскыбызды Алла Таала берген, Алла Таала берет, Алла Таала токтоткондо токтойт. Кандай элдер мекенчил, таанып билген тамырлуу мекенчил, кур намыстан акылдуу. Мекенчил партиясы менен барганын башкы себеби, урматтуу туугандар, элим деп, жерим деп, элимдин байлыгы деп, акыйкаттуулук деп, чындык бар, чындык бар, чындык бар деп безилдеп, түрмөдө менин досум отурат, туугандар, Садыр деген. Мен ошон үчүн кетип атам. Садыр досумду чыгарышым керек. Жардам бергиле, туугандар. Мекенчил, салмактуу, сабырдуу мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил, кандай элдер мекенчил, жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Биз конституцияны өзгөртөбүз. Конституция бирдиктүү башкаруу болот. Азыркыдай чаржайыт болбойт. Мамлекетке зыянкечтердин бардыгын жоготобуз, туугандар. Биздин партия 65 мандат алып келип кала турган болсо, өкмөттү өзүбүз түзөбүз. Өкмөттүн башчысына мына мен келемин ошондо, туугандар. Ошондо мамлекетибизде өзгөрүү болот. Мекенчилдер аткаргыла, мекендештер тагдырына, эй! Мекенчилдер аткаргыла, мекендештер тагдырына, эй! Мекенчил партиясына добуш бер. Мекенчил бол. Мекенчил бол.